Ассалому алейкум, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, биздин көрүүчүлөр, саламатсыздарбы, туугандар? Бүгүнкү чыгарылыш биз тоолуу Папан деген жерде келдик. Папандын Лаглан айылына, достор. Жолдун боюнда жайгашкан ушул жерде сиздерге сыны келишкен тайлардын тартып көргөзүп берели. Тайлардын кенине келип калдык, туугандар. Анда эмесе биз менен чогуу болуп, мына Жекшен деген жигитибиз менен сүйлөшөлү. Жекшен, кандай? Жакшыбы? Иштер болуп атабы? Жакшы. Жүрөсүңбү? Жүрөбүз. Тайлардын дадилин алып келип коюп. Чыгарайлы, эптеп алып келдик да. Өзүң, Жекшен, сени мындай жалаң тайлар менен иштейсиң өзү, а? Ооба, мен тайлар Бүгүнкү менен иштейм мен. чыгарылышта канча тай чыгат? Бүгүнкү чыгарылышта үчөө чыгат. Үчөө чыгат. Үч тай, бир кунан, эки тишин бузган тайлар чыгат. Ошондо общий баардык жалпы Жалпы үчөө. үчөө чыгат, а? Мынакей, достор. Аягында бир эки элинчи тайым бар, ошолор чыгат. Ошондо жалпы беш экен, а? Беш. Беш. Анда сындуу тайлардан баштай берели, а? Бул тайдын биринчи тишинен көрсөтөлүчү. Тиши, анан жашын секин айтып кете беребиз, а? Бунун жашы кандай ошондо? Жазга үч болду да уже. Жазга быштуу болобу? Бышты болот. Быштуу болот. Кунан деп муну жалган айтыштын кереги жок. Бузбаганда кунан десе болот да. Тишин бузган нерсе уже кунан болот, а? Нерсе бышты болот жазга. А, бышты болот. А, бул Ачык ачык эле айтып атабыз. Ошондо быштынын бою канча чыгат? Бою 1,58 чыгат. 1,58 чыгат, а? Ооба, 1,58 оянын чыгат да. А, караңыздар, туугандар. Азыр Карагер деп айтылат. Карагер. Карагер. Арканкы эки буту ак экен, а? Арканкы эки буту, алдыңкы оң буту. Ушундай кашкасы узатасынан кеткен, ушу жазы келип калды, уже бышты болот экен, туугандар. Мингиби, минги эмеспи? Минги, минги. Минги. А, Жакшы, көп жакшы эмес, жакшы. Мингирлек, бирок мингизет. Немеси, породалары кандай эми булардын? Порода карабай эле. Карабай элеби? Бирок сыны жакшы экен, а? Сыны жакшы. Сыны жакшы. Арка жактарын дагы сиздерге бир сыйра тартып көрсөтөйүн. Бул биринчи. Алдыда тургандар, фондо көргөндөй эликтей эликтей сиздерге тайларды тартып көргөзүп беребиз. Эми баасын кандай коет экенсиң, Жекшен? Бунун баасы канча деп атасың, айтчы? Баасын жеңил деп коет. Жеңил, жеңили канча? Азыркы жазга ылайыктуу. Жакын. Жакын айтаман, көбүрөөк узак айтсаң ам азыр элдер баары сурайт да. Аспай мындай. Аспай. Чөнтөккө ылайыкташтырып, а? Элдер бул окшогон 160, 170 деп коет. 135 000 сом. 135 000. Дагы түшүп берем. Дагы түшүп бересиң. Түшүп берем. Мынакей, туугандар. Баа мындай баалар бир чыгат деп ойлойм, туугандар. Анда ушундай жакшы өспүрүмдөрдү алам десеңиздер, Лагланга келип, жолдун боюнда ушул жерге келесиздер, туугандар. Тайлардан тандап алып кетсеңиздер болот. Дайыма тайлардын сындуусун ушул жигит, мен базардан да көрүп жүрөм. Жакшы тайларды чыгарып берет, туугандар. 135 000 кеми бар, а? Кеми бар. Мына, достор, биринчи номердеги тай ушул болду. Кийинки жылкыларга өтөлү, кеттик. Мынакей, достор, экинчи номерге кезек келип жетип калды. Биз баштайлы, туугандар. Бул аттын азыр жашын айтабыз. Аттын жоон жолпу, жоон моюн, өзү дагы мындай балбан аттай көрүнүп турат. Жекшен, бул ат боюнча маалыматтан береми? Бул деле Жоон моюн атына. Жашы тең. Экөө биринчи менен теңби? Бул деле бышты болуп атат. Бул деле бышты болуп атат. Тишин көрсөтөлүчү. Мынакей, достор. Бышты. Бунун породасы карабайыр эмес, э, точно? Карабайыр эмес, бул ушу мен деле алып келдим, муну туурусын айтыш керек. Карабайыр, анан аралашма деп. Мен деле точносын билбейм. Билбейсиң. Бирок Айтыш кыйын. Ооба. Эми өзүң сен тайлар менен мындай иштеп жүрөсүң. Кандай болушу мүмкүн көз карашың? Менин көз карашым ушу тяжелый вес менен аргындашы мүмкүн да. Тяжелый вес менен, а? Тяжелый вес. Мынакей, туугандар. Себеби мойнуна караганда ушундай да, туягы жеңил туяк. Туягы жеңил. Азыр да өтө курч. Чапсак болобу? Чапсак жерде бир аз тартып атат. Өзү мындай үйрөнгөнүнө канча болду? Үйрөнгөндө өзү Жок, ол жактан үйрөнүп келгенби? Үйрөнүп келген. Үйрөнүп келген. Бою канча чыгат, Жекшен? Бою 1,60тын үстү чыгат. 1,60тын үстү. Айткандачы, тартып көрүп. Бирок мындай жоон ат экен, туугандар, караңыздар. Азыр үстү жагын, сооруларын сиздерге тартайын. Такасы бар экен, а? Такасы. Такасы бар. Бирөөсү түшүп калыптыр. Бастырчы. Аттын үстүн караңыздар, туугандар. Бул аттын баасын азыр айтабыз. Бул аттын баасы биринчидей болуп коюлабы же андай эмеспи? Сурайлы. Жекшен, баасын канча дедиң эми? Баасын Буну деле келиштирип айтасың? Муну деле келиштирип айтабыз. Жабыштырып айтчы. Элдер 5000 доллар артылып атат дейт. 250, 300 000 атат. Сенин бааң кандай ушунда? Жакыны 200 000 сом. Жакын 200. Жакын. А, жакшы. Алардын эле коеюн. О, ала турган кылып, а? Ала турган. Азыр өзү негизи акча элден качкан мал да. Качкан мал. Качкан мал туура. Мен эми мындай сүмдөр сатып жүрөм. 200 000 дедиң, дагы кеми болот. Кичине кеми болот. Кичине кеми болот. Ошондо доллар менен эсептегенде 2400 долларга барабар болуп калат экен, а. Мынакей, туугандар, бул экинчи номердеги ат. Алдыда дагы сындуу тайлар чыкмакчы. Аттарды көрүңүздөр, туугандар. Бааларга болгон өзүңүздүн пикириңизди, көз карашыңызды жазып калтырсаңыздар болот. Өсө турган өспүрүмдөр, мынакей, туугандар, чыгып жатат. Жоошпу? Ол кармаганда жоош, өтө жоош. Өтө жоош. Жээштери кандай экен? Оозун үйрөтүш керек мингенде. Мингендеби? Кичине үйрөтүш керек. Эми тарбия керек да буларга. Тарбия керек да эми мал. Тарбия керек. Башкаларын тарбияласа болбойт да. Ооба, бир бастырып койчу гана. Мынакей, туугандар, жакшы нерсе экен. Экинчи номердеги чыккан бул аттын баасы айтылды. Эми кийинкиге өтөлү. Кийинкилер кандай болот, аны сурайлы. Мынакей, достор, үчүнчү номердеги ушул чекчейген эликтей бир атты тартабыз. Бул тайбы, быштыбы, кунанбы? Жекшен, эми өзүң маалыматтан бер эми. Бул тишинен биринчи баштайлы, а? Мында туулган дейт. Мына тишин көрсүн. Токтоп тур. Мына. Бул азыр быйыл бузбайт, быйылдан кийин бузат. Ошондо бул азыр кунан болобу? Эми жазга кунан болду. Жазга кунан болду, а? Жаз келди эми, кыргызда кунан болду да. Июнда туулган деп айтып деп, биздин кыргызга эми жаз келгенден кийин уже болду. Ооба, жаз келди, уже кунан дейт да негизи, а. Бою Бою канча чыгат? Бою 1,60тын үстү чыгат. 1,60тын үстү. Мындай айтканда, 1,60 деп койсоң деле болот өзү негизи. 1,60тын үстү чыгат. Атта мындай сынында сөз болушу мүмкүн эмес экен, а? Мүмкүн эмес. Караңыздар, Баардык жеринде айыбы жок. Айып жок. Бирок аркасы кыскараак болушу мүмкүн, эми сынчылар сынайт да. Буттары тазабы? Буттары таптаза. Ден соолугу жакшыбы? Кулак калбасын. Мына караңыздар, туугандар, мындай тайлар анча мынча көп жерде чыга бербейт, туугандар. Караңыздар, буну эгерде асырап 2 жыл карап койсоңуздар, канча баага келет, аны кудай көрсөтөт, туугандар. Эми, Жексен, бул мингиби, минги эмеспи? Мингич, бул минги. Бир минип көрчү, минип дагы бастырып көрөлү, а. Мынакей, достор, тайды миндик, кунанды. Эми бир сыйра бастырып, туугандар, аттын баскан басыктарын көрүп, жооштугун сурап, андан кийин баасына келебиз. Жекшен, бери бастырчы. Аркаңкы эки буту ак. Бул аттын породасы белгилүүбү же белгисизби? Тааныштардан алдым. Тааныштардан алдыңар? Алган. А, Энеси дагы чоң, торубе. Торубе. 1,70тин үстү чыгат энеси. Энеси чоңбу? Ооба. Кулунун 200 000 сом бербей койду, энеси койду. Ошонун кулунунда? Жок, кулунун азыр бар ошол. А, азыр кулуну барбы? Укасы бар да. А, ошо кулуну 200 000 болуп атат. 200 000 болуп атат. Атасы кошуна билбейт. Атасы күчтүүбү? Атасы күчтүү ат деди, мен өзүм көргөн жокмун. Жалган айтыш керек. А, Бирок энесин көрдүм. Значит, атасы дагы чоң болгон экен, а, менимче. Ооба. Алармандар болсо, энесин барып көрсөтүп берет. Энесин көргөзсө болот, а. Мындай көрсөтүп. Каяктын аты негизи? Бул ушу ноокаттан алып келди. Ноокаттан келген. Айтайын. А, така көргөн. Така көргөн. Караңыздар, туугандар, аттын сындуулугу кандай экен, аны комментарийге суроо калтырып кетейин, туугандар, жазып кетсеңиздер болот. Эми, Жекшен, эми бул үчүнчү номердеги сындуу тайдын баасы асман чапчыбайбы? Асман чапчыбайт го. Баасына немес. Баалайбыз. Эми ким көрүнүп, ар кимге ар кандай да. Ооба. Мисалы, көбүнө кымбат сурашы мүмкүн. Канча пул деп. Ооба. Көбүнө жакшы эле баа болот. Бирок тайга ылайыктуу кылып коем. Эми эл көтөрөт. Насип билет да, мен Эми насибинче болот, а, баардык нерсе. Кетип калабы, ылдый кетип калабы, аны кудай билет ака. Баасын 5000 доллар, ака. 5000 доллар. 5000 доллар. Бирок сурап атат. Эми паланча сурап атат, түкүнчө сурап атат деп. Айтыштын кереги жок, а. Айтыштын кереги жок. Бирок жакшы эле баага сурап атабы? Жакшы баага сурап атат. Эми мен чыгарып коеюн дедим. Ооба. Эмне болуптур эми. Элге коюп, а. Өзүм деле куу эле берип атам ар кимге эле. Өзү Аттарын угам, сен атабай эле. көбүнчө тайларды берет экенсиң, а, көп тай чыгаргандарга. Ютубчуларга берип атам, эми монун аттарын атабай эле коеюн, өздөрү көрүп турса, рахмат айтат. Пайдасын көрүп атышат. А, жакшы. Азыр чыгарбайт элем. Ооба. Анда, Жекшен, 5000 доллар кеми бар. Кеми бар. Бир бастырып коеюн да, а? Мынакей, достор. 5000 доллар, ошондо сом менен эсептегенде 400 миңден ашат экен. Ошентип, туугандар, кийинки чыгарылыш, кийинки аттарга өтөбүз. Бул үч атты тартып көрсөтүп бердик. Тайлар жаккан болсо, сиздерден класс деген белгини күтөбүз. Мынакей, достор, төртүнчү номердеги жаш тайлар экен. Булар дагы өспүрүмдөр, өсө турган. Жекшен, буну маалымат берем бул тай боюнча. Бул ака. Жуңга жакын 1 жашка. 1 жашка толот. 1 жашка толот азыр. Кулун деп эсептей берели эми. Кулун. Бул өзү кандай ат бул? Өзү жөнөкөй эле өзүбүздөн эле чыккан, өзүбүздөн туу. Каяктан келген? Акча керек болуп сатылып атат. Ушул жердики эле, э? Ооба, ушул жердики эле. Неме кылчы, тишин көргөзүп койчу. Бирге чыкманын тиши кандай болот экен, биздин көрүүчүлөр көрүп койсун. Таптаза болот экен да ошондо, а? Эч сүрүп бүрүп неме кылбай, а? Жок. Мынакей, достор, бул баасы канча деп атасың, Жекшен? Бунун баасы канчага эчтелейби? Айтчы, жабыштырып айт. Эми эл баалайт, кудай кааласа. Эл баалайт. 1 жашка толо элек тай азыр, чоң тай негизи, курсактуу, өсө. Бою 1.50гө жетеби, жетпейби? Жетет, жөн эле жетет. Жетип калат экен, а? Бирок чоң экен. Иш жерин. Бирок аз маз арыгыраак, а? Аз маз эмес, дадыл арык. Дадыл арыкпы? Ашып кетти, талаада жүрөт да. Талаада жүрүп, азыр кеч келет, от салып коем, саар кетет, кеч келет, болду, ошол эле азыр. Эми азыр талаада эми от жок да ошого, а? Жок да. Баасын айт эми, Жекшен. Бажылап кетет. Баасын айтып кой. Баасы 120 000 сом. 120 000 сом, а? Мынакей, туугандар, 120 000 сом, кеми болот дагы. Болот. Анда кийинки тайга өтөбүз. Мынакей, достор, төрттөн кийин бешинчиге келип калдык. Бул дагы тору тай экен. Бунун бою беркиге караганда бийигирээк да эми аз маз, Жекшен, а? Бою чоң, ака. Бою чоң. Бул деле бирге чыкмабы? Жок, бирден өттү бул. Бирден өттү. Бирден өтүп калды, кудай кааласа. Тишин көрсөт, а? Ошондо булар энчи бап экен да? Энчи, өзүмдүн энчилерим сатсам, кичине тыйын керек, тройка кылабыз. Берки үчөө келген, булар энчилер. Ооба, булар энчилер. Ошо акырында чыгарайын деп бердим. Мына. Минги эмес, а? Жок, миң эмес бул. Бул арык, талаада жүргөн тай да бул. Эми баасы канча, Жекшен? Кыска нуска гана тартып коелу. Мунун баасы 130 000. 130 000 сом, караңыз. Жаштай. Туугандар, 130 000 сомго Өтө арык. Келечекте багып койгон болсо, туугандар, жакшы эле бир сындуу мындай ат болуп берген үмүттөрү чоң экен, туугандар. Анда кийинки акыркы чыккан бээни дагы тартат экенбиз, аны көрсөтөлү, туугандар. Бастырып койчу. 130 000 сом, кеми бар. Мынакей, туугандар, Жекшен, бул алтынчы болуп калдыбы? Бул алтынчы болуп. Алтынчы болуп калды, а? Бул алтынчы, бул бээ экен, а? Байтал. Байтал. Үчкө чыкты ошондо. Үчкө болду, үчкө чыкты. Ошондо быйыл жаңы ачма. Жаңы ачма. Айгырга койсо болот. Азыр айгырга койсо болот, уже кайгы сурап калды. Сурап атат дейм. Сурап атат. Бул тумшугу кууш экен, породасы кандай? Бул Ростовдон келген. Ростовдон келген. Дейт. Мен өзүм алып келген эмесмин, туурусын айтайын, өзүм алып келген. Ростовдон келген дейт, анан кичине араб аралашканбы деп коем эми, билбейм эми келсин. Ушу тумшугу кууш экен да, араб менен дончактын аргыны окшойт. Аргында. Мынакей, достор, тумшугун сиздерге мындай тартып коеюн капталдан. Бээ. Бастырып койчу. Гүлүк атка койгон болсо, туугандар, жакшы бир кулундар түшкүдөй бээ экен. Бул деле мындай жабыштырып коесуңбу? Мунун деле. Баасы канча? Муну жабыштырып койбосом керек, сал кымбатыраак коюлат. Кымбатычы? Кымбатыраак келген да. Анан эми беркилердин балалары деле бирөө кымбат болуп калды, калганы жеңил эле, кудай кааласа. Же эми сынына жараша неме болду да. Баа коюлду да. Буну 140 деп кое берели. 140 000 сом, а? Эл сурап алат да. Эл сурайт. Мынакей, туугандар, баалар кандай болду, туугандар? Менимче, жакшы комментарийлер жазылат деп ойлоп атам. Себеби баалар аябай жакшы коюлуп атат. Салыштырмалуу. Бияка, достор, алтыдан кийин жетинчи дагы чыга турган болуп калды, туугандар. Жетинчи номердеги тайга кезек келип жетип калды. Буну дагы кошуп коелу деп туура чечим кабыл алдык. Жекшен, эми бул тай боюнча дагы бул точно кара байыр эмес, а? Бул кара байыр эмес, нак. Кара байыр эмес. Бишкектен келген бул. Бишкектен келген. Мурунда келген. Кочкор тумшукпу дейм бул, а? Ооба. Мынакей, достор, атты толук түрдө тартып көрсөтөлү. Буту колу жоон. Буту колу жоон. Бул Жашы кандай? Бул 1,5га өттү деп кое берели. Кунан боло элек, а? Кунан боло элек. Мынакей, достор. Мына тиштерин көрүң, мына кулун деп койсоң эми ишенет. Мындай тиш эч жака неме боло элек, а? Жок. Жыла элек ошол бойдон. Мынакей, Кулундун туугандар. тиштерине окшоп чоң чоң. Ушул сүрүлүп Өтө түшкөндөн кийин уже кунан болот, а? Ооба. Тили өчүшкөндөн кийин. Бунун баасы канча? Бою канча? Боюн сурайлы. Ака, бунун бою 1,65 чыгып калат. 1,65 чыгып калат экен, да, чоң экен. Чыкпайт дешим мүмкүн, чыгат бул. Мынакей, достор, келесиздер дагы, өзүңүздөр дагы метрге салып көрсөңүздөр дагы болот. Тартып коеюн, кашка. Кашкасы жерде кашка, бою бийик экен, мындай колду суңганга туура келип атат. Бою бийик. Бою бийик. Мына көкүрөктөрү. Баасы канча дедиң эми, Жекшен? Бунун баасы кымбат, ака. Бунуку 200 000 деп коебуз. 200 000 сом. Така көрө элек. Жок. Минги эмес. Мине элек дагы. Бирок Мине элек. жоош. 200 000 сом кеми бар. Бастырып койчу бир. Мынакей, туугандар, ошентип бүгүнкү чыгарылыш соңуна чыгып баратат. Эми саламатта калыңыздар, туугандар, көрүшкөнчө.